Ырчы Аяна Касымова неке шакегин ким салды? Ырчы Аяна Касымова өзүн Instagram социалдык баракчасына неке шакегин тагынып түшкөн сүрөтүн жүктөгөн. Анда ырчынын көрмандары интернет колдонуучулары арасында кызуу талкуу жүрүп, Аяна турмушка чыктыбы деген суроолор пайда болду. Ал суроолорго ырчы атамдын берген белеги деп жооп берип, көрмандарын тынчтандырды. Ырчы Назми Байзалкова алтын эне сыйлыгын алды. Ырчы Назми Байзалкова алтын эне сыйлыгын алды. Бул тууралуу ырчы социалдык баракчасына жарыялады. Анда ырчы алтын эне деген милдетимди татыктуу аткарууга болгон күчүмдү жумшайм, деди Байзакова. Назира Айтбекова гайы байкелерди аябай жакшы көрөм. Гайы байкелерди аябай жакшы көрөм деген сөзүн Назира Айтбекова өзүнүн Instagram баракчасына калтырган. Анда чөмкөдөн чыкканча унамды гайы байкелер жүктөп кетишиптир. Аларды жакшы көрөм. Какшыгы жок эле жакшы көрөм. Айып пул төлөп чыктым, казынага деле кичине салым кошуп коёлу да, асмандан түшкөнсүбөй, деген Айтбекова. Кайрат Нуртас менен Айкын желени жарды. Интернет желесинде жарыша бийлеген Айкын менен Кайраттын видеосу тарады. Көпчүлүк ырчылардын аткаруучулук талантына гана эмес, бийлерине жогору баалашкан. Бул тууралуу Нуркыз сайты маалымдайт. Желеде тарап кеткен видеодо ырдап жаткан Айкындын жанына Кайрат Нуртас бийлеп келген көрүүгө болот. Эки жылдыздын бийи желени жарып, окурмандар арасында талкууга түштү. Көпчүлүк ырчылардын өнөрүнө таң калган жашырышпады. Ал эми көрмандар кайсы артистин жакшыраак бийлегенин биле алышпады. Кээ бир Айкын үчүн жан тартса, калгандары Кайратка колдоо көрсөтүштү. Маалымат булагы Заман KG сайты.